Салам, кандайсыздар? Өзбектердин да Сакура деген сайты чыгыптыр. Азыр ушуга регистрация болуп, сиздерге көрсөтүп берейин. Бул жерге каалаган номериңиздерди жазып коесуздар, себеби эч кандай код келбейт. Бул жерге пароль жазасыздар, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жердеги кодго тийбейсиздер, анан «Ырайхаттан өтүш» дейби, ушул кнопканы басасыздар. Кирип алгандан кийин ушундай жер ачылат экен. Мынакей, бул жер аркылуу өзүнүн Телеграм группасына кирсеңиздер болот. Бул жерде деле ошол акча салып иштейт экенбиз. Ар киргенибизде күнүнө 1000 сумдан берип турат экен. Анан өзү акча салып алыш, бул 200 000 өзбектердин суму болот экен, сому. Эми долларга эсептегенде 200 000, минимальный 200 000 салып алышыбыз керек экен да. Ошондо 15 доллар, почти 16 доллар салышыбыз керек экен. Ошондой акча салып алдык, 200 000 сом. Бул бизге күндүк 12 000 сомдон берип турат экен. Анан жалпы 180 күн иштеп берет экен, ошондо 6 ай. Жалпы дарамат дейт, ошондо общий 2 160 000 сум иштейт экенбиз. Азыр «Сатып алыш» деген кнопканы басабыз. Бизде 200 000 сум бар. Анан бул жерде басып коебуз. Мынакей, сатып алынды окшойт. «Кабыл кылың» деген кнопканы басып көрөлү. Анан бул жака киргенде дагы, мисалы үчүн, суроолорго жооп берип, каналдарына катталып, ошентип атып 50 000 сум дагы пайда көрүшүбүз мүмкүн экен. Азыр бизден VIP тарифин сатып алдык да, күнүнө 12 000 сумдан түшүп тура турган ошол тарифти сатып алдык. Ошон үчүн биздин балансыбыздан алынды. Бул пайда, мисалы үчүн, 200 000дик сатып алганыбыздын пайдасы бизге 24 саатта бир түшөт экен. Бүгүн алганыбыз эртең 12 000 сом бизге түшөт экен. Анан бул жерден түшүнгөнүм боюнча, «Чечип алыш» деген кнопканы басканыбызда, акча чыгарып атканыбызда 15% алат экен. Мынакей, 9дан баштап 21:00гө чейин чечип алсак болот экен. Минимальный акча чечип алуу 36 000 сом экен. 36 000ге жеткенде, ошондо 3 күндөбү чечип алсак болот экен акчабызды, 12 000ден болгондочу. Анан жанагыбызды улашыш керек, бул жерге картабызды. Өзбекстан карталарына чыгат экен, ушул карталарга чыгат экен. Ушул карталарды улап алат экенбиз. Бул жерге картанын номерин киргизет экенбиз. Жок, бул жерге аты жөнүбүздү, бул жерге карта номерибизди киргизет экенбиз. Ушинтип улап алат экенбиз. Ушундай сайт экен. Анан акча салуу үчүн дагы мынакей, бул жерди басып, анан 200 000, минимальный акча салуу 200 000 да, 200 000ди тандайт экенбиз. Анан мынакей, ушул банктар аркылуу акча сала алат экенбиз. Бул жерди басканыбыздан кийин, мынакей, бул жерден Мухайо деген атка акча түшүш керек экен. Счет ушул экен, копировать кылып, ушул счетко акча жөнөтүшүбүз керек экен. Анан ошондо салынат экен. Ушундай платформа экен, достор. Анан бул өзбектер үчүн экен, өзбектер үчүн экен, себеби доллар жок экен акча салууда. Доллар менен биз салып иштей берели десек, доллар жок экен. Ошон үчүн өзбектер гана иштей алат экен. Менде өзбектер да көрөт, ошон үчүн бул видеону тартып койдум. Ссылкасы описанияда болот. Анан эртең 3 күндөн кийин акчаны чыгарып да көрсөтүп берем. Өзбектердин картасына чыгарып, анан которгузуп, өзүмө көрсөтүп бергенге аракет кылам. Ушундай сайт экен, достор. Баардык эле маалыматты айттым окшойт. Бул жерде ушундай тарифтер бар экен. Мисалы үчүн, бул 200 000 сомдук, 200 000 сумдук тариф болсо, бул 500 000 сомдук тариф экен. Буларда деле риск бар, риск бар, рискке даярдаш десеңиздер болот экен. Ушундай. Телеграмына өтүп дагы ошол жактан маалымат алыңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.